Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, жалпы YouTube көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Экраныңыздарда турган ушул букалар сатылат, достор. Назар салып көрүп туруңуздар. Жалпы саны бул жерде 32 баш бар экен. Бирөөсү арыгыраак, ал кирбейт, 31 баш. Мынакей, 5 айдан бери жемде байланып турат экен ушул жерде. Караңыздар, булар 1 жаштан баштап 2,5 жашка чейинки букалар, туугандар. 2,5 жаштыктан алты баш бар. Этке кимде ким ушундайлардан издеген болсоңуздар, видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Ээсинин номери экранда, чалып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Бүгүн 31-май 2026-жыл. Мынакей, ушундай букалар жем жеп турат дейт, ден соолуктары жакшы дейт. Мынакей, караңыздар, ушундай байлоодо турган букалардан издеген бир туугандар болсо, чалып, байланышып, доставкаларын сүйлөшүп, уюштуруп берет, алсаңыздар болот. Булардын адреси, туугандар, Чүй облусу, Панфиловка районунда экен. Караңыздар, мынакей, ушундай болгон букалар чыкты бүгүн. Башка бир туугандарга бөлүшүп койгонду унутпаңыздар. Ээсинин номери экранда, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Эми булардын бааларына келип токтолсок, туугандар, эң башкысы баалары. Булардын баасы 125 000 сомдон сурап жатат. Байкелер, агалар, инилер, көрүңүздөр. Мисалы үчүн, жети областтан көрүп аткандар болсо, чалсаңыздар, байланышып, доставкаларын уюштуруп берет. Ичинен беш алты башы сойгонго даяр дейт, 2 жаш, 2,5 жаштыктар. Калгандары ушул 5 айдан байланыптыр. Мынакей, 1 жаштан жогору. Көрүңүздөр, баасы дүңүнө 125 000 сомдон сурап жатат. Албетте, соодалашуу болот, туугандар, ал жагын соодалашыңыздар. Мынакей, ушундай болгон өзүбүздүн жергиликтүү букалар, семиз, жемде турат экен. Биз бербеген суроолорду берип алсаңыздар болот, эгерде алам дегендер болсо. Мына, бир коро, бир адамдын ушул букалары, туугандар. Чалыңыздар, байланышыңыздар, соодалашып алсаңыздар болот. Ушундай этке издегендер болсо, кайрылыңыздар, туугандар. Башка группаларга дагы жиберип койгонду унутпаңыздар, каналды колдоо иретинде. Ээсинин номери экранда, байланышып, сүйлөшүп, соодалашсаңыздар болот. Соодаңыздарга береке берсин, туугандар. Мынакей, могу ала бука деген чоң экен, мына, көрүңүздөр. Туугандар, ушул жерде, мынакей, ак ала уй турат. Мынакей, көрүңүздөр, мына ушул экинчи туут, семиз экен. Караңыздар, семиз, союп сатамын дейт, вес менен союп сатамын дейт, туугандар. Мына, ушуну дагы көрсөңүздөр болот. Бирден деле алсаңыздар, сүйлөшүңүздөр ал жагын. Бул экинчи туут экен, мына, ала уй. Бул дагы 5 ай байланып туруптур, туугандар. Маалыматты ээсинен толук аласыздар. Алам дегендер кайрылыңыздар.